Жакшы, кудайга шүгүр. Эме тартып койдум. Оңолжан эжеси. Ооба, болду, болду. Эми таанып. Эми эстедим. Элибиз оңолсун, оңоңуз. Жашоо жакшы элеби? Жакшы. Эмне кылып жан багып атасыңар биякта? Биз көлдөн бүгүн келдик бияка конокко. А, конокко келдиңер. Мен бес лир сурап атам. Эмне кылып жан багып атасыңар? Бияктан көпчүлүгү мал чарбачылык. Мал чарба менен, мал сал менен. Каникулда балдар Караколго барабы? Айылга барып турабы? Айылга. Туугандарына барышат. Туугандар баштаганда келет. Үй жайы жок. 30дай үй бүлө кыштап атасыңар. 35 түп. 35. Анда жолду жасап койсок, көбөйөт экенсиң. Жол жасап койсок. Первый очередь ушул жол маселеси болуп атат. Буюрса, жолду жасайбыз, асфальттап ар жак бери жагы. Ортосунан 10 километр туннель казып беребиз. Ашуу ашпай, түз туннель менен кетип коебуз. Биякты биз өзүбүз мамлекеттик көзөмөлгө алып, азыр карайбыз. Эми убакыт саатыбыз эми жетти. Көрүп аттыңар өзүңөр. Республиканын баш Көрүп атабыз баарын. Жакшы. кыдырып баарын жасап атабыз, эми мына эңил чеке убакытыбыз. Ишиңизге ийгилик. Болсун, ден соолук берсин. Ден соолук бекем. Кудайым сизге. Эңил чеке эс алганы келесиз. Туугандарга келдик. Көлгө түшпөй бияка келдиң. Жакшы, сонун жерде. Ийгилик берсин ишиңизге. Жакшы турсаңар болду. Караколдон тез арада эле аласыңар. Очередиңер менен эле жетесиңер. Очередиңер менен эле азыр мына 10 үйдү тапшырабыз, 500 квартира жакында мына. Августтун бир 8инде тапшырабыз го дейм. 8инде. Ошондо кийинки жыл, келаткан жылдын бир март апрелдеринде дагы тапшырабыз бир 20дай, 30дай үйдү. Ошондо эле бүт жетип каласыңар. Караколдо көп деле очередь жок, аз. Азсыңар. Жетишесиңер ага, неме кылба. Ишиңизге ийгилик. Биз ошо биринчи жолу президент келип атат. Анан сүйүнүп атабыз. Ишиңизде Ишиңизге ийгилик, ден соолук. Эң биринчи көйгөй ушул бизде жол. Жол маселеси. Жол маселеси кышкысын аябай кыйын болот бизде. Ашуудан бери карай өтүш өтө Буюрса, азыр өтө кыйын. туннелге чейинкисин, анан андан беринкисин жасап баштайбыз быйыл. Эмки жылы күзгө чейин буюрса чыгып калат. А туннелди эми бир 2-3 жыл керек болот. Түздөп эле.